Ассалому алейкум, достор, амансыңарбы? Бүгүн биз Базар Коргон мал базарындагы чөптүн баасын тартып киргизебиз. Андыктан каналыбызга катталып, видеону акырына чейин көрүп туруңуздар. Беде пресс. Бул машинанын ээлери жок экен. Ассалому алейкум, чөп канчадан болду, туугандар? Саман пресс канча болду? Саман 200 сом. Саман пресс 200 сом дейт. Кеми бар. Мына саман кимдики, сиздикиби? Канчада атасыз? 200 сом. Кеми барбы? Кеми бар дейт. Канча болуп атат? Мына сары машина, эме, мына машинадагыбы? Канчадан болуп атат? Чөп. 250 сом. А мына машинада канча болуп атат? Бул деле 250 сом дейт. Мына беде пресс кимдики экен? Канчадан сатылды? Мына беде пресс 300 сомдон сатылды дейт. Бул дагы сатылып кетти, сиздикиби? 280 алды. 280 алды. 280 сомдон сатылыптыр. Урматтуу көрүүчүлөр, каналыбызга катталып элек болсоңуздар катталып, лайк басып, комментарий жазып туруңуздар, колдой иретинде. Ассалому алейкум, урматтуу биздин каналдын көрүүчүлөрү. Бүгүн биз Жалал Абад облусуна караштуу Базар Коргон шаарындабыз, туугандар. Дал ушул шаардан силерге сатыла турчу жер тилкесин көргөзмөкчүбүз. Андыктан биз менен бирге болуп, видеонун башында дал ушундай бекер лайк аябай басыңыздар жана каналга каттала электер катталып, ой пикириңиздерди, каалоо тилектериңиздерди жазып турсаңыздар, биз сиздердин комментарийиңиздерди окуп турабыз буюрса. Мен сиздерге даректи, ориентирди айтып өтөйүн. Мына ушу көрүп жаткан трасса жолу, бул Ош Бишкек трасса жолу. Трасса жолу менен келатканда, мына ушул Жалал Абадтан келатканда оң канатыңыздарда болуп калат, ал эми Бишкектен келатканда сол канатыңыздарда болуп калат, туугандар. Ориентир МП заправкасы. МП заправкасынын жанынан бул жака көздөп жүрөбүз. МП заправканын арт жагында мал базар бар. Андан дальше өткөндө Чубак Жалилов атындагы мечит бар. Андан бир аз өтөбүз. Биз менен бир болуңуздар, кеттик. Туугандар, мына көрүп жаткан мечит Алым Чубак Ажы Жалилов атындагы коюлган мечит, туугандар. Мына ушул көчө Алым Чубак Ажы Жалилов атындагы көчө, туугандар. Мына ушул көчө менен бир аз өтүп жүрөбүз. Туугандар, биз жер тилкеге жетип келдик. Мына ушул экранда турган жер тилке 6 сотуктан 12 сотук чыгат. Бош жаткан жердин баардыгы биригип 12 сотук чыгат, туугандар. Жаккан болсо экранга номер калтырабыз, сөзсүз түрдө байланыш кылсаңыздар болот, туугандар. Бул жерде жол десеңиздер жолу жакшы, Wi-Fi келген, ток келген, свет бар, жогу бар, туугандар. Ал эми балдарыңыздарды мектепке жөнөтөм десеңиздер, мектеби аябагандай жакын. Садикке балдарыңыздарды жөнөтөм десеңиздер, садиги дагы аябагандай жакын. Балдарыңыздарга сонун мүмкүнчүлүк түзүлүп жатат. Андыктан мына ушул мүмкүнчүлүктү колдон чыгарбаңыздар, туугандар. Жаккан болсо экрандагы номерге байланыш кылсаңыздар болот. Баса айта кетчү нерсе, биздин каналдын өсүшү буюрса 1 071 000 болду. Куттуктап комментарий жазып коюңуздар, туугандар. Биздин канал жарнама боюнча кызматташууга даяр. Сиздер мал мүлкүңүздөрдү жарнама кыласыздарбы, жер участогуңуздарды жарнама кыласыздарбы, же унааңыздарды сатыкка коюп реклама кыласыздарбы? Айтор жарнаманын түрүн биздин YouTube канал алууга даяр. Андыктан байланыш кылыңыздар. Экранга биринчи KG деп номерибизди калтырабыз. Байланыш кылып, биз менен кызматташсаңыздар болот. Биз сиздердин кызматыңыздардабыз, туугандар. Бар болуңуздар, аман болуңуздар. Видеого лайк басып, жакшы комментарийлерди жазып колдоп коюуну унутпаңыздар. Жаш блогерлерди колдойлу, кеттик. Туугандар, участокты так туура дана айта кетейин. 6 сотуктан 12 сотук деп айтып өткөнмүн. Мына ушул арыкчадан бул жагы бир участок, бул жагы өзүнчө бир участок. Мына ушул арыкчадан ошол шагылдын нар жагы бетонго чейин жетет, туугандар. Бул жагы наркы столпага чейин, туугандар. Ал эми экинчи участогубуз мына ушул бетондун наркы бурчундагы. Бурчка чейин, туугандар, көрүп алсаңыздар болот. Келиңиздер, баарыңыздар көрүңүздөр, жаккан болсо мына ушул чамдап жер тилкени алып калганга шашылыңыздар, туугандар. Экранга номер калтырабыз. Баса видеого лайк басып, каналга каттала электер болсо, катталып өтсөңүздөр, биз үчүн аябай кандай кубанычтуу болот. Анан биздин канал, туугандар, жарнама боюнча кызматташууга даяр. Мал мүлкүңүздөрдү, жер участок, деги эле коючу унааңыздарды реклама кыласыздарбы? Биздин YouTube каналга кайрылсаңыздар, биздин канал сиздер үчүн жарнама боюнча кызматташууга даяр, туугандар.